Аллахым ыраазы болсун, достор. Мына менде сүйүнүчтүү кабар. Буюрса, жашоодо жакшы адамдар абдан көп. Мен чыгарган видеонун ошол кичинекей бөбөктөрдүн буюрса үйүн баштап атабыз, фундаментин. Бүгүн мына ушундай жакшы кыргыз элинин патриот, чыныгы мыкты агаларыбыздын атынан, Жороев Исманаил агабыздын атынан 7 тонна, Жороев Төлөгөн 1 тонна, Алимкулов Бейшенбек 1 тонна, Бостонов Жыргалбек 1 тонна, Эшмаматов Абылкасым 1 тонна, Калыгул уулу Темирлан 1 тонна, Ашымбеков Кубанычбек Нематовичтен 1 тонна келди. Жалпы 12 тонна. Мына эки машина болуп келди. Абдан кубанычтамын. Буюрса, мына үй башталды, достор. Жакшы каалоо тилектериңиздерди айтып турганыңыздарга да чоң рахмат. Азыр мына жүктү Бишкектен Исманалова, мына ушул мырзалар, рахмат сиздерге, чоң рахмат. Алла ыраазы болсун. Рахмат сиздерге колдогонуңуздарга. Мынакей, буюрса, бизде ушундай жакшы жаңылыктар бар. Бул жашоодо жакшы, кайрымдуу инсандар абдан көп. Абдан кубанычтабыз. Мынакей, Ак Бала деген биздин ошол пластик заводу бар экен, өзүнүн пластик чыгара турган. Ал агабыз чалып, ошол үйгө терезеге жеткенде мага чалгыла, пластиктен терезелерин куруп берем деди. Ак Бала мырзага да чоң рахмат. Буюрса, баштадык. Биз өзүбүздүн үй бүлөбүздүн атынан ошол 1000 доллар коштук. Ушул үй бүлөгө жардам берем дегендер, Элсон номеримди койгонмун, баарыңыздардан жардам күтөбүз. Кышка чейин үй буюрса бүтүп калат деп Кудайдан тилеп атабыз. Ар тараптан жакшы каалоо тилектерин айтып жаткан биздин мекендештер, Россиядагы биздин мекендештер, ар тараптан 10 сом болобу, 20 сом болобу, 50 сом болобу, 100 сом, 200 сом, 500 сом болобу, которуп жатышат туш тараптан. Буюрса, 100 000дей топтолду. Элсом номеримде дагы ушундай жакшылык иштер болуп атат. Баарыңыздарга Аллахым ыраазы болсун. Мына буюрса, мына торсун үйгө таштамай, мына такталарды, терек, баардыгы ушул Камалидин ажы берди. Аллахым ыраазы болсун. Мынакей сүйүнүчтүү кабар: буюрса, үйдү баштап атабыз, ушул жерге үй курулат. Баарыңыздарга рахмат. Ушу бизди күзөтүп, жакшы каалоо тилектериңиздерди айтканыңыздарга рахмат. Бишкекте тай тай деп подгузниктерди чыгарган, краскаларды чыгарган биздин чыныгы патриот эжекелерибиздин бири Гүлзар эжекебиз үй бүлөсүнүн атынан 20 000 берди. Ушул бөбөктөргө керек жарагына жумшайбыз. Жана ошондой эле Санжар деген мырза, ушул айылдын тургуну, өзүнүн телевизорун белек кылды. Чексиз ыраазычылыгымды билдирем деген экен. Силерге дайым Аллам ыраазычылыгын билдирсин, кызматка ыраазы болгула, ишиңерге оомарт берсин. Ушу эч убакта чарчабагыла, кызмат кыла бергиле. Момун азаматсыңар, молодецсиңер. Азыр биякта Урматтуу мебель саткан, идиш аяк саткан, килем, штора, ушул үйдүн ичине эмне керек болсо, ошол нерселерди саткан бизнес ээлери, сураныч, ушул үй бүлөгө сиздер да кол кабыш кылып жардам бериңиздер. Буюрса, мен да сиздердин бизнесиңиздерди өзүмдүн Инстаграмдан реклама кылып берүүгө даярмын. Жардам колуңуздарды сунушуңуздарга тилектешмин жана күтөбүз. Чоң рахмат. Буюрса, бүгүн ошол Ак Бала деген өзүнүн пластик заводу бар мырза бизге айкөлдүк кылып, ушул үй бүлөнүн терезелерин куруп бергенге өзүнүн спонсорлугун, оюну билдирди. Аллахым ыраазы болсун. Күтөм сиздерди, рахмат. Ушул бактылуу үй бүлө үчүн биз дагы эле топтоп, акча топтоп жатабыз кайрымдуу инсандардан. Үй бүлөбүздүн атынан биз жолдошум экөөбүз 1000 доллар коштук. 0773911111 менин Элсом номерим. Жана ошондой эле ушул видеонун астында Сбербанк картабыз бар. Сиздер дагы канча болот, көңүлүңүздөрдөн чыгышынча жардам бериңиздер. Буюрса, күн суытканга чейин мына ушул мотурайган бөбөктөрдүн үйү бүтүп калышына баарыбыз салым кошолу. Сиздер бирди берсеңиздер, сиздерге Аллахым миңди берсин. Чоң рахмат. Буюрса, фундамент башталат. Бул, ойлойм, иштин башталганы. Баарыбыз биргеликте сонун үй курабыз деп ойлойм. Баарыңыздарга рахмат, чоң рахмат.